Чачтарды алдырсак болобу же тим эле коеюнбу? Анара ханым, кандай жүрөсүз? Чоң рахмат, Анара ханым. Ден соолугуңуз жакшыбы? Эй, разведчик, көк жалым, разведчик, ассалому алейкум, разведчик. Анара ханым, чоң рахмат. Батыракчы, көк жалым отурат балкондо карап. Батыракчы, ассалому алейкум. Балкондо отурган көк жалдар, хищниктер, көк жалыңар жалгызсырап, алсырап атат, роднойлорум. Мухаммед Исаев, от души. Короче, мен бүгүн азыр тергөөдөн чыктым. Аскат деген тергөөгө рахмат айтыш керек. Мына эртең, кудай кааласа, мен дүйнө жүзүнө жол ачылат, кудай кааласа. Мына ушул документ менен кирдим. Аскат бир тууганым, кудай кааласа, жардам берди. Эртең, кудай кааласа, чечилет, кудай кааласа, иншалла. Америкага тайганы турам, кудай кааласа. Так, жолдо баратканча тренировка кылып, формага. Мына 16 Pro Maxка чехол таксам болобу же ушул чехолу жок эле жүргөнүм жакшыбы? Цвети кандай экен? Матовый цвет да. Ушуга мен чехол тагайынбы, такпай эле коеюнбу? Карагылачы, блестящий да. Кечээ эле запечатанный алдым да, 16 Pro Max. А мына телефон 17 Pro Max. Эмне кылайын, чехол тагайынбы, такпай эле коеюнбу? Эч нерсеси жок да, чехол жок, стекло защитниги жок, эчтекеси жок. Мынакей, ушундай эле көтөрүп жүрөйүнбү? Айткылачы, туугандар, комментарий жазып койгулачы. Чехол көтөрөйүнбү, көтөрбөй эле коеюнбу, салайынбы, салбай эле коеюнбу? Консультация берип койсоңор. Мына эфирдеги 17 Pro Maxта да чехол жок. Мына көтөрүп жүргөн рабочий телефонум 17 Pro Max, тоже чехол жок. Эмне кылайын, чехол салайынбы, салбай эле койгонбу? Мындай сүйлөшкөндө бирок приятный көрүнөбү дейм да. Алло, саламатсызбы? Заказ шорого заказдарды кабыл алабыз, рекламага кабыл алабыз. Ооба, видеообращениягабы, каалоо, тилек, куттуктообу? Да, кабыл алабыз. Тетигиндей жазылып турат номер, WhatsApp номер, М Банктагы ошол номерде, 509 менен 11 22 99до. Куттуктоо, каалоо, тилек 1000 сом, реклама 10 000ге чейин, каалоо, тилек, видеообращениялар. Все, макул. Эмнеге обращениялар туруп калдыбы? Кечээ күндөн баштап мен могу тергөө иши менен жүрүп, обращение жибере албадым. Азыр бир аздан кийин полный WhatsAppта турган видеообращенияларды жиберем. Все, макул, WhatsAppтан байлансаңыз боло берет. Хорошо, любой видеообращение, каалоо, тилек, куттуктоо 1000 сом. Ага, хорошо. Ушундай чехолу жок эле көтөрүп жүргөн жакшыбы? Кандай деп комментарий бересиздер?